Өзүңөрдүн эме деген ким, алты бала эмес, азыр тогуз дейт, 14 дейт. 14 бала алып келебиз деп, мына ата энелер келбеди. Распределять этип салбадыбы? А бери карачы. Эптеп класс ачсаңар болмок да, временно отургузуп туруп. Болбойт деп койду. Временно отургузуп туруп, класс ачып туруп, анан кийин балдар келет эле да, 5 жаштагы балабы, 4 жаштагы балабы келет эле да, окуйм деген балдар. Ошо биринчи класска бөлүп салган балдарды кайра назад кылсын да, 6:30да ошо кошуп салды да. Алар эми окуй албай Беребиз, мейли, биз окуй берели, бизден башкалар дагы бар да. Ошо. Эми кантип кылгыла? Бала издебейсиңер анда, бала издебейсиңер, алып келбейсиңер. Кайсы айлыгы кетип калды? Мына айылы жок эле ПМКнын балдары жүрбөйбү? Алар издебей эле койсун, биз өзүбүз эле издеп таап беребиз нулевой окуй турган балдарды. Мына буякта ким, сен сөз укчу, ата энелер айтып атат: биз нулевой окуй турган балдарды өзүбүз эле таап келебиз, класс ачып берсин деп. Эльмира, мындай рассуждение барчы: ата эне таап келбейт, ата эне өзүнүн баласын алып келет. Булар таап келебиз деп атат да. Силерге жумуш орун камсыз кылыш үчүн силер деген август учетун эмне жүргүзгөн жоксуңар анда өзүңөрдүн территорияңарда? Май учетун эмне жүргүзгөн жоксуңар? Жүргүзсөңөр, монтип бияка келбейт эле да, ай, буяка келбейт эле да. Мына 10дон ашык ата эне келди. Сүйлөштүрөйүн да, соттошобуз деп кереги жок да. Мындай ызы чуунучу ачкыла да, тиги аракет кылгыла да, издегиле да, чуркагыла да. Ой, бизди да ушинтип сөзүбүздү уктайт. Болбой атса, неполный комплект кылып ачкыла да, неполный комплект. Асылдабачы, асылдабачы, мен ата энелердин жанында отурам, асылдабачы. Сенин телефонуң угулуп атат сенин азылдаганыңа. Анан мага, мен жапжалгыз калганда, сен келип ажылдагын. Сен ажылдай баштаганда, мен да ажылдап атам. Кичине акырыныраак тонуңду өзгөртчү кичине. Мен сени менен тонумду өзгөртпөй эле, акырын эле сүйлөп атам. Кичине тонуңду өзгөртчү. Мен ата эне эмесмин сага, мен сага мугалим эмесмин.